Түзөводо Лондон, BBC. Саламатсыздарбы? Эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Алмаз Чороев. Ливандан атайын баяндама. Өлкөдөгү сириялык качкындар адам органдарынын мыйзамсыз соодасынын курмандыгы болууда. Ак кериктер тукум курут коркунучуна кабылууда. Окумуштуулар адаттан тыш ыкмаларды колдонуп, ак кериктерди сактап калуу аракетин көрүүдө. Берүүбүздү жакынкы чыгыштан атайын баяндама менен баштайбыз. Гуманитардык жардам көрсөткөн уюмдардын айтымында чөлкөмдөгү салгылашуулардан улам аймак адам органдарынын мыйзамсыз соода чордонуна айланды. Сириядан коңшу өлкөлөргө аргасыз жер которгон качкындар адам органдарын саткан кылмышкерлердин курмандыгына айланууда. Учурда адам органдарын мыйзамсыз соода кылгандар Кытайдан жана Филиппинден кетип, дал ушул чөлкөмгө топтолуп жатканы айтылууда. Кофе дүкөнүнүн артындагы бекитилген бөлмөдө жаш өспүрүм оорудан кыйналып жатат. Ал акырын, акырын деп үн катты. Ал араң эле кыймылдай алат. Анткени ал өзүнүн бир бөйрөгүн сатты. Мен тынбай ооруну басчу дары ичип жатам. Аябай катуу ооруп жатат. Алым жок калды. Атасы жана байкелери өлкөдөгү согуштан улам каза болгондон кийин ал Сириядан качып келген. 17 жаштагы бул качкын апасына жана 5 бир тууганына каралашып келет. Акчага муктаж болуп, ал адамдардын органдарын саткан кишилерге келген. Мен аны менен түн ичинде жолуктум. Ал чүпүрөк менен көзүмдү таңды. Өтө корктум. Мага 8000 доллар төлөп беришти. Мен ал акчаны карыздарыма жана батирдин ижарасына төлөдүм. Ал эми гуманитардык жардам чектелүү, аны узакка жеткириш керек. Бул адам сыяктуу кээ бирөөлөр жакырчылыктан пайда табууда. Ал адамдардын органдарын сатуу менен алектенет. Аты жөнүн жашырууну сурап, биз менен сүйлөшүүгө макул болду. Мен адамдарды пайдаланып келем. Менин айрым кардарларым ансыз да өлүшөт. Мисалы, бул бала ал Сирияда өлүп калышы толук ыктымал болчу. Мен аны пайдаланып жатам. Бирок ал дагы бир пайда көрүп жатат. Менин кылган ишим мыйзамсыз экенин билем. Бирок өзүмдүн түшүнүгүмдө адамдарга жардам берип жатам деп ойлойм. Ал куралданып алып, эч коркпостон комиссияга иштеген ортомчу. Ал качкындарды таап, аларды атайын клиникага алып келет. Соңку 3 жылдын ичинде бул киши 30га чукул бөйрөк саткан. Анын айтымында бул бизнес өсүп өнүгүүдө. Бир жолу менден адамдын көз органын алып кел деп сурашты. Мен көзүн сатууга даяр адамды да тапкам. Сага бул адамдардын өмүрү баары бирби? Сен үчүн алар өлүп калса деле мейлиби? Мен өз пайдамды көргөндөн кийин кардарлар өлүп калса деле мага баары бир. Мен аларга төлөп берем. Калганы менин жоопкерчилигим эмес. Органдарды ташуу кыйын. Бирок бизге алар дүйнөнүн булуң бурчуна ташылып кетерин айтышты. Болбосо качкындарды операция керек деген жалган кагаздар менен Египет сыяктуу жакынкы өлкөлөргө алып барышат. Ливанда мыйзамдуу түрдө органдарды алмаштыруу бекем мыйзамдын чегинде жасалат. Бирок адамдардын органдары ар дайым жетишпей келет. Хирургтар мыйзамсыз операциялар өтө коркунучтуу болорун айтууда. Чет өлкөдөн адамдын органдарын издеп келгендердин көбү тескерисинче ден соолугун талкалап кетишти. Алар органдарын алмаштыруу үчүн окшошун таба албай бул жерге келип, туберкулез, ВИЧ илдеттерин жуктуруп кетишүүдө. Себеби операциялар өтө начар шартта жасалат. Бирок мындай абалга түшкөндөргө эскертүү берүү кеч болуп калды. Мен бөйрөгүмдү сатканыма эмитен өкүнүп жатам. Бул жолго баргым келген эмес, бирок башка аргам жок болчу. Расмийлер мындай окуялар өтө сейрек экенин, аны менен күрөшүп жатканын айтышат. Чындыкты эч ким билбейт. Кандай болгон күндө да муктаждыктын айынан бул кадамга баруу кесепеттүү экени айкын. Түзөводо BBC эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги. Кытай өзү иштеп чыккан алгачкы аскер учактарын ташыган кемесин сууга чыгарды. Айтылган кеме 2020 жылы ишке кирет. Бээжин учак ташыган биринчи кемесин Украинадан сатып алып, 2012 жылы ишке киргизген.
Аскердик кеме Кытайдын куралдуу күчтөрүнүн өсүп бараткан кубатын даңазалоодо. АКШ'нын армиясы ракеталардан коргонуу системасын Түштүк Кореяга орнотуу иштерин баштады. Бирок буга айрым жергиликтүүлөр каршы чыгууда. Айтылган система эмдиги жылы курулуп бүтөт. Бул кадамды Кытай кескин сынга алган. Бээжин коргонуу система Кытайдын коопсуздугуна коркунуч жаратат деп айтып келет. Түркияда полиция ишке ашпай калган төңкөрүш аракетине тиешеси бар деген шек менен 1000'ден ашуун адамды камак алды. Алардын көбү АКШ'да бозгунда жүргөн Фетулла Гүленге байланышы бар делген полиция кызматкерлери. Анкара төңкөрүш аракетин Гүлен уюштурду деген пикирде. Толугу менен 40 000'ден ашуун адам камак алынды. Дүйнөдө түндүк ак кериктердин үчөө эле калып, окумуштуулар жаныбарларды сактап калуу аракетин улантууда. Акыркы эркек ак керик 43 жашка чыкты. Бул адамдын 100 жашына барабар. Ал эми 2 ургачы керек, тукумсуз калды. Демек, окумуштуулар жаныбарларды кантип сактап калышат? Судан аттуу керик, ал 43 жашта. Алине керик жашы боюнча 100 чыкты. Ага карабастан бул жаныбардын кыймыл аракети жакшы. Ал узак убакыт бою суу ичкенди. Жана курсагын тырматканды жакшы көрөт. Ошондой эле судан аттуу жаныбар ак керик түрүн сактап калуу аракетинин акыркы мүмкүнчүлүгү. Ал жер планетасындагы акыркы эркек түндүк ак кериги. Айрымдар аны жалгыз калган эркек керик деп аташат. Түндүк ак кериктер борбордук Африка шартында жашай алган жалгыз кериктер. Браконьерлер алардын мүйүзүнө кызыгып аңчылыгын уланткан үчүн бул кериктин түрү тукум курут коркунучуна калды. 2009 жылы ак кериктерди көбөйтүү максатында судан аттуу жаныбарды Кениядагы ургаачы кериктерге кошушкан. Бирок андан майнап чыккан жок. Эми жаратылышты коргоочулар бул жаныбарды жасалма түрдө көбөйтүү ыкмасын колдонушууда. Буга чейин кериктерди жасалма ыкма менен көбөйтүү тажрыйба болгон эмес. Жаныбарларды көбөйтүү максатында 10 жылдык программа ишке ашууда. Ал 9-10 миллион долларды талап кылат. Бул айтылган каражатты топтоо үчүн OIPJET аттуу жаратылышты коргоо уюму жакында атайын өнөктүк баштамакчы. Ал тапта судан аттуу керик 24 саат бою көзөмөлгө алынмакчы. Биз мүмкүн болушунча аны тирүү кармаганга аракеттенебиз. Бирок кериктердин ак түрүн сактап калууга шашылышыбыз керек. Эми спорт. Челси 4-2 эсебинде Саутгемптонду утуп алып, чемпион намына жакындап калды. Диего Коста 2 гол киргизди. Бүгүн Премьер Лигада 3 беттеш болот. Өткөн жылкы чемпион Лестер Арсенал менен күч сынашат, ал эми лиганын төмөнкү сабында турган Сандерленд Мидлсбро менен ойнойт. Экинчи орунда турган Тоттенхэм Кристал Пэлас менен беттешет. Футболду улантабыз. Бүгүн Испаниянын лигасында дагы бир нече беттеш болот. Барселона жекшемби күнү Реал Мадридди утуп алгандан кийин бүгүн Осасуна менен ойнойт. Ал эми экинчи орунда турган Реал Мадрид Депортиво Ла Коруна менен күч сынашат. Бирок Реалдын жылдызы Гаррет Бейл травмадан улам оюнга чыкпайт. Теннис. Козгуткуч колдонгону үчүн 15 ай спорттон четтетилген орусиялык Мария Шарапова кайрадан тенниске кайтып келди. Штуткарт ачык чемпионатында Шарапова италиялык Роберта Винчи менен күч сынашууда. Шарапова мелдешке Wild Card же атайын чакыруу менен кошулган. Бул кадамды бир нече спортчу сындаганы менен дүйнөлүк теннис ассоциациясы колдоду. Жаңылыктардын соңунда футбол көрөрмандары кооз голдор тууралуу көп сөз кылат эмеспи? Боливар командасынын дарбазачысы Матиас Дутиро тосуп алган тобун өз тарабынан тээп гол киргизсе болобу? Аргентиналык оюнчунун голу кошумча убакытта кирип, командасы беттешти 3-1 эсебинде утуп алды. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таба аласыз. Дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду дагы угуп аласыз. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Эфирден кайрадан жолукканча саламатта калыңыздар.